Жылдыз оорусу менен оорудум болуш керек деп ойлойм. Себеби дегенде, баягы дөөлөт келгенде баары эле сразу көтөрө албайт да. Бирок бирөөнү кемсинтип же болбосо бирөөнү жамандап, андай болгон жок. Бирок өзүмдү бир өзгөчө сезген моменттер болгон болуш керек. Бирок, албетте, бунун баардыгы тең кийин бат эле жуулуп, түшүнүп, акыл киргенден кийин ойлонуп, негизи ар бир кесип баардактуу дегендей, ырчы деле, по сути, менимче, баягы обслуживающий персонал да. Себеби дегенде, бул деле, биз деле элдердин бирөө келип туруп алып барып берсе, бирөө тамагын жасап берсе, биз барып ырдап берип, элдин көңүлүн көтөргөндөй эле, бул дагы баягы элдин кызматындагы кесип болуш керек. Элдин кызматында кесип только биздин Кыргызстанда белгилеп айтып кетиш керек, анткени башка дүйнөлөрдө жылдыздар эми алар Аларда эми бизде эми баягы АШРдикиндей жашоо жок да, артыбыздан кубалап. PDG жок. Мисалы, мен бир ай иштебей койсом, тойлорго чыкпай койсом, кадимкидей эле квартплата, электричество деген проблемалар башталат да. Ошол сыяктуу эле баягы элдин катарындагы эле рядовой эле деңгээлдеги адам болуш керекпиз.